Бүгүн мен сиздерге Эмфилос компаниясынын сквален өнүмү жөнүндө шамалы айткым келип тур. Бул сквален өнүмү дегенибиз өтө терең сууда мекендейтин, өтө терең сууда жүзө алатын акуланын бауыр эти майынан алынат. Бул акула терең сууда жүзгөндө акулага жанагы кислород болуп отурат. Бул сквален негизи адамдын агзасында да бар, бирок өтө аз мөлчөрдө. Энди бул сквален дегенибиз өзүбүздүн денебизге оттеги кышкыл менен камтыйды бизди, жанагы кислород менен камтыйды жана бул деген табигый антиоксидант. Бул адамдын бирден бир биринчи картаюу процессин азайтат. Биздин картаюу процессибизди баяулатып, теримизге, денебизге жана улажнение берип, ылгалдандырып, сондай касиети бар. Жана бунун эмдик касиеттери бар. Биринчи бирден бир адам эмдик касиети үчүн алады. Өткөнү бул жанагы айттым го, оттеги менен биздин денебизди камтыйды. Жана де бул инсульт, инфаркт соолуп ауырган адамдар болса, соларга жакшы көмөктөшөт. Сосын денебизде жанагы түрлүү жаралар болады го, псориаз, экзема, витилиго деген. Вот сондай жараларды тез эмдеп жазып чыгарады. Энди бул деген жанагы түссүз ак май болуп келеди капсула түрүндө. Энди ар карай да толук акпарат билгилериңиз келсе, осы каналга подписканы басып, өтүп, ар карай окууларыңызга болады. Бул сквален жайлуу биздин каналыбызда видеолор өтө көп.